Мынакей, мен үйгө барып, кайра кайтып келдим, достор. Телефонум түшүп калыптыр ушул жака, бир телефонум. Азыр мен эмени көрсөтөйүн, могу поплавочныйга вообще түшпөй. Азыр карайм пока. Лайфхакпы? Импровизация. Салам алейкум. Жок. Донка, мондай донка көрдүңөр беле? Поплавочный донкабы? Мынакей, ушу менен кармап атышыптыр, достор. Болгон грузиланы байлап. Алейкум ассалам. Жакшы, жакшы. О, беш штук кармапсыңар, э? Жакшы, шүгүр, жакшы. Аха. Так, улов эми башталыптыр да, э? Жакшы, жакшы. Ушинтип келгенден кийин баягы түшсө, ырахат алып кетесиң да, туурабы, аксакал? Түшпөй койсо, нерв болуп кетесиң. Менин байкеме түшүптүр бекен? Жүрөт го, ичинде түшүп атат го. Ал өчөшүп алды, ал до конца кармайм дейт болуш керек. Силер канча кармадыңар? 10 чакты кармап десек. О. Мощный, мощный. Ошо ушул жак той болуп атат деп эле угуп атам. О, машалла. Кеткенден ушулар кармап коюпту да. Мынакей, мен кетип атканда бир да балыгы жок болчу. Мен где-то жарым саатка эле жоголдум болуп болсо, туурабы? Жарым саат. Мына телефонго кайтып келсем, мына мен келгенче 4, 8, 10 балык кармап коюптур. Ал арчага барбай калдым деп убарып кейбейсиңер да эми. Мээнетиңер кайтыптыр. Ай, сумкага салып койдум. Жакшы, жакшы. Өзүнчө бир видео кылып кетет экен да. Только уловторду. Мен тек силердики эмне болуп атат, жигиттер? Түштүбү? Түшүп атабы? Сиздин келишиңизге бирөөнү кармадым да. Карап чыгат. Почин, мына поклевканы көргөзүп коеюн. 10 мүнөттүн ичинде эле башталды го патрон. Ошо окунь кечке маал турат да. А, кичинекей экен, э? Зато Чоңдору чыккан каттар каттар элечи. Жарюхага мощный. Бул биринчисиби? Жок, төрттү, үч, эки күн карман. Канакей балыктар? Кармадыңарбы? Биз азыр бул жака жылдык. Жок, анда эмес, тиги жак баклашты салып атат. А, тигидеби? Бул жакта вообще таппайт. Вообще таппайт. Че-то могу жак окшойт, э? Ну, яман бул жерде да негизи. Өзү го яман бул жерде, бирок баягы күндө ушу окунь бияктарда тартып аткан, тетип бурчта дарак түбүнөн тарткан да. Таң каласың, булар деле место обитания. Стая жүрүп атат окшойт. Тиги ал жакта вообще таппайт. Могу бактын түбү жакшы кармаптыр, катар катар. Көрсөм бала жакшы кармап атат. Онду кармап койду. Ондойду кармап. Нурдин байке! Барбы? Э, жээкте окунду кырып коюптур го булар мен. Серьезно, мен кетип атканда бир балыгы жок эле, азыр келсем, ондон кармашып коюптур. Эй, келиң, серьезно айтып атып, мен сиз менен тамашалашмак белем. Кармаңыз, бирок окунь жээктен азыр башталды дейт. Жарым саатта ондон кармап коюшуптур. Жарым саат тартты, сразу токтойт. Бөлөк жактан кармап атат, экөөбүз спрятан. Э, бүгүн эртең мал базар союш алып келип түлөп өткөрөлүбү? Сен канча кармадың? Тима, эмне кармадың? Карась кармаптыр. Чоңбу? Ха, аларча үчкөбү? Эмнеге? Ошол жак жакшыбы? Мына жигиттер. Аларча үчкө өткүлө дейт. Ошол жак жакшы түшүп атат дейт. Кече барып келген балдар сүйлөп атты. Мен го бар элекмин, бирок бир эки үч. Бир эки үч күндө Кудай буюрса өткөнгө аракет кылабыз. Азыр ылдый жактын поклевкаларын да көрүп келели. Телефонум түшүп калыптыр, кайра келбедимби? А, чалсам, бияктан табышып алыптыр да, анан чалышпады биякта дегенден келбедим кайра. Каймак салыш керек экен. Каймак салбасаңар болбойт. Же кайрмак алып келбегенби? Тиги мен кетип атканда жанагы мэрде белек алган жанагы подписчиктердин бир да балыгы жок болчу. Келсем, уже 10дон чыгарып коюштур окунь. Азыр кармашып атат. Бияка кирсе, окунь кылса, тутабыз биз деле. Баягы күндөр аякта эмес, биякта түшүп аткан. Булар деле жыла берет окшойт. Кармадыңарбы бирөө жарым? Тарткан да жок. Э, тигилер катар катар баарыныкы очередь менен чыгарып атат. Азыр экөө үчөөнүн поклевкасын тарттым да. Көчүп кеткенде бияктан тартчу эле азыр. Ошол жаман да балыкта. Биякта отурсаң, тияк жакшы көрүнөт, тияка барсаң, кайра биякта отура бербей да, э? Тима! Каразиң чоңбу? Кичинекейби? Эле кармап атышат. Көрөлүчү, эмне чыгарар экен. Байкайм го. Эч жок, бияка эле кел да, окунга эле. Эми аяка барып алып тырыштырып дегендей. Уят. Место кенен бар экен, э? Окун бар экен дагы. Чыгарып атты. Мейли, азыр мен биякта жыйнаштырып коеюнчу удочкаларды. Давай. Өздөрү жыйнап салып коет. Давай. Давайте. Катар катар поклевка болуп атат, э? Жарым сааттын ичинде эле баштады. Тартып, эртең Бишкектин баардыгы келип алат, көрөсүң. Ошондон келип баштады, ана тартып аттым. Бошоп кетти леска уже. Биринчи. Бар бекен? Жок экен. А, чыгарып атты. Мынакей. Ушул жактанчы. Патырат баштады бир 10 мүнөттүн ичинде эле. Моменти болот да булардын. А, кармады дагы. Ошолор жыргады. Вот ошол бала бир 15ти кармап койду жарым саатта. Ушул жерде яма бар. Белек алгандар кармай албай, белек албагандар кармап атыптыр да. Сонун, сонун, не зря келдик. А. Мынакей Нурдин байке трофей менен келатат буюрса. Касатканы көргөзүп коесузбу? Касатканы жана акчаны тандайсың, коробканы тандайсыңбы деп ичинде муну көргөзүп койбойсузбу? Ал эме, ал трофей тияка байлап келдим, элдин көзү тийип кетти. Кеткенден кийин чыгарабыз, э? Ооба. Вообще порожняк го. Бирок окунду жарым саат эле болду дейт башталганына. Патырап баардыгы 10дон кармап салыптыр, э? Серьезно? Апарышкабы? Малёкко? Эми Жана малек түшпөй аткан малёвнике дейт. Малек түшүп баштады. Ошо менен балыкка мощный түшүп баштады. О, катар катар чыгарып атат, могу бактын ар жагы. Муну мен уруп коеюнчу. Тура берсинчи, мен бөлөк эмелер. Малек кармаңыз андан көрө. Салың да, башка кайрмактарды ыргытып коюңуз. Дагы бир окунь чыкты. Сен звезда кылайынчы. Звезда кыласызчы. Кана, көргөзчү. О, машалла. Жана да ушундай чыгып аткан да. Нормальный. Ушундай. Курдака мощный да булар. Эти жагат карашка караганда. А, мына тигил жакта. Көтөрчү. Ай, молодец. Күчтүү рыбак экен да бул. Окун кармаптыр мына. Будущий профессиональный рыбак. Жайында көлгө барган жоксуңар я? Жок, быйыл только Казакстанда жүрдүм. Ошо барып келиш керек болуп атты бир. Нурдин байке. Alo. Биз сиз лодка менен сууга түшкөндө балыктар жээкке чыгып кетет экен да. Сиз жээкке отурганда алар Жака кетти кайра. лодка жандарга кетип калат экен. Экөөбүздөн качат экен да. Мен деле ошентип ойлоп койдум да негизи. Менин оюм боюнча ошондой деп ойлоп койдум. Мына сиз бияка келдиңиз, түшпөй калды. Мынакей дагы бирөө чыгарды. Мына, дагы чыгарбадыбы, карабайсызбы? Мынакей, дагы тартып атат. Жок, пустой, жеп кетти анда. Сен айткандай, үйдө отуруп отуруп эле кой, жылай барып келесиздер, жөнө бербедим. Балык ошондой да, оору. Эми точно кеттим. Мен кетпесем, түшпөйт окшойт. А кеттим. Мынакей, достор, кудайга шүгүр, келгендери куру болгон жок, баарына эле почти түшүп атат. Эми окунь жакшы эле кармаштыр, ар бир ондон. Бир убакта бир катар башталды дейт, жарым сааттын ичинде. Ушундай жарым саат тез тез поклевка болду, кийин токтоп калды. Эми балык ушундай да, моменти келгенде уруп коет, токтой турганда токтоп калат, отурушат отчаянныйлар караңгыга чейин. Судак кармаган болдубу бирөө жарым? Чоң эле беле судагы? Окшош болот да. Чыктыбы дагы? Ай, молодец. Мына дагы бир окунь. Бүгүн окуньдан куурдак кылып жейт экенсиң да. Буюрса.